Түз эфирде түшкү жаңылыктар топтому студияда Алмагүл Эрке байгызы саламатсыздар ба? Түндө Ош облусунун Алай районунда жер титиреди. Бул турасында өзгөчө кырдаалдар министрлиги сейсмология институтунун маалыматына таянып билдирди. Ага ылайык 28 февралдын түнү саат 1:36 Кытайдын аймагында учугунда күчү 4.5 балга жеткен силкинүү катталган. Анын эпкини Алай районуна дагы тийип, Нура айылында 4 бал, Эркечтам жана 2 Зияк айылдарында 3.5 балга чейин сезилген. Такталган маалымат боюнча жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор болгон жок. Кыргызстандын мурдагы башчысы учурда өлкөнүн сыртында качып жүргөн Курманбек Бакиев мурдагы президенттердин Дубайдагы жолугушуусу боюнча комментарий берген. Жергиликтүү сайттардын бирине чыккан бул комментарийин Курманбек Бакиев социалдык тармактагы өзүнүн баракчасына койгон. Курманбек Бакиевтин пикиринде азыркы президент Садыр Жапаров оңой эмес, анткенинен туура жол тандаган. Бул демилге анын саясатчы катары жетилгенин көрсөтөт. Биздин мамлекет үчүн гана эмес, бүткүл дүйнө үчүн дагы азыркы опурталдуу абалда ал коомду ынтымакка келтирүүнү көздөп жатат. Ал жолугушууда Садыр Жапаровдун өзүнүн жеке кызыкчылыгы болгон эмес, бардык маселелер менен байланыштуу ал мурдагы президенттерди туш келди күнөөлөп, сындап, популизм жолун тандап алса болмок. Бирок Жапаров оңой эмес, анткенинен туура жол тандады жана бул анын адам катары дагы саясий жактан да өскөнүн көрсөтөт деген Бакиев. Мурдагы президент мындан сырткары Дубайда өткөн жолугушуу боюнча айткан. Жалпысынан алганда жолугушуу тынч эле өттү. Ага катышкандын баары Садыр Жапаровдун демилгесин колдоого алды жана жыйынтыгында жеке араздашууларды четке чыгарып, элдин биримдиги үчүн тегил муну бул тигини колдогон адам деп элди бөлүп жарууну токтотуп, иштин мазмундуулугу тууралуу ойлош керек деген чечимге келдик деп баяндаган ал. Ал 2010 жылдын 7 апрелиндеги адамдардын өлүмүнө күнөөм такыр жок деген. Канатбек Тургунбеков мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун төрагасы болуп дайындалды. Бул тууралуу президенттик аппараттын басма сөз кызматы кабарлады. Тийиштүү буйрукка министрлер кабинетинин башчысы Акылбек Жапаров кол койду. Канатбек Тургунбеков 2021 жылдын февраль айынан бери финансылык чалгындоо мамлекеттик кызматынын төрагасы болуп иштеп келген. 27 февральда мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун жетекчиси Мирлан Бакиров кызматынан бошотулду. Мындан ары мектептерде ата-энелерден акча чогултууга тыюу салынат. Президент Садыр Жапаров жаңы дайындалган билим берүү жана илим министри Каныбек Иманалиевке ата-энелерден каражат токтотууну тапшырды. Билим берүү системасындагы ата-энелердин фонду буга чейин дагы талашка түшүп, коомчулуктун нааразычылыгын жаратып келген. Жаңы министр мугалимдерди митинг чогулуштарга алып барууга тыюу салууну сунуштап, бул тармакты реформалоо концепциясына бир ай убакыт убадалады. Президент Садыр Жапаров билим берүү жана илим министри Каныбек Иманалиевди кабыл алып, бул тармакты тез арада реформалоону тапшырган. Өлкө башчысы жаңы министрге мектептеги ата-энелер фондун жабууну жана мыйзамсыз акча чогултууну токтотуу керектигин айткан. Мектепти оңдоп түзөөгө жана класска керектүү нерселерди сатып алуу мындан ары республикалык бюджеттен каржылана турганын билдирген. Илгерки система менен эле отурабыз биз азыр. Ошону тез арада бүгүнкү бүтө турган ишти эртеңкиге калтырбай жасаш керек да. Ошондон анан кийин күнү түнү дебей иштесеңер, ошондо дагы барып алдыда келе жаткан бир 4-5 жылда араң бул системаны оңдойбуз. Бүгүнкү күндүн замандын талабына ылайык сабак берип, бүгүнкү күндүн талабына ылайык билим берип, билимдүү, илимдүү кылып алып чыгыш бул сиздин милдетиңиз. Мугалимдердин милдети. Ошондуктан мугалимдерди дагы аттестациядан өткөрөсүңөрбү, билим деңгээли мындай комиссионно текшересиңерби, ушундай адилеттүү карап туруп, ошол ал жагындагы реформа барганга, толук реформа, бала бакчадан баштап мектептерди, жогорку окуу жайларына чейин реформаларды жасаш керек.
Мектептердеги акча жоголтуу өткөн жылы мыйзамдаштырылып, бул каражатты иштетүү ата-энелердин көзөмөлүндө болушу белгиленип келген. Бирок каражат ар бир ата-энеде милдеттүү түрдө алынып, максатсыз пайдаланып жатканы нараазычылыкты жараткан. Мугалимдер мектептерге жылына 2 жолу гана каражат бөлүнөрүн, окуучулардын билим алуусуна материалдар жетпегендиктен ата-энелер фондунан алууга аргасызбыз дешет. Мектептерде жетишпей атат. Өкмөт берген акча, өкмөт өзү эки нерсе акча. Биринчиси капиталды оңдоо иштерине жүрөт. Анан кийин кезектеги ремонт деп коет. Текущий жыл сайын мектептер жешилет, желейт, туруп отоплениелер чирип атат. Ошол себептен анан ушул мамлекет ушул мектептин материалдык техникалык базасына кичине жардам болсун деп, муну депутаттардын жардамы менен, демирчи спонсорлордун жардамы менен, кайсы бир колунда бар адамдар жардам берип келген. Эми акыркы күндөрү эми көбү түшүнүп түшүнбөйт, мен жеке түшүнүм ушундай, көп ата-энелери эми ар жакта жүрөт, көрүтүлүктүн айынан. Эми кечээ министрлерибиз, президентибиз баш болуп буга эмне кылды? Тыюу салды. Эми муну дагы эки тарапты, бардык тараптан карап көрүш керек да. Мен албетте мектептин материалдык техникалык базасы толук болуп, бар жогу 100% болуп турса, бул эч кимге керек жок да. Бул ашыкча нерсе. Жаңы министр акча чогултууга мындан ары көзөмөл күчөтүүлөрүн, мыйзамдаштырылган фонддор жоюлушун билдирди. Ошондой эле мугалимдерди митинг чогулуштарга алып барып колдонгонго тыюу салууну сунуштап, бир айда билим берүү тармагын реформалоо концепциясы иштелип чыга турганын айтты. Иманалиев билим берүүдөгү окутууну тез арада өзгөртүү зарылдыгын билдирди. Эң негизгиси акча бербей, бирок мугалимдин аброюн көтөрө турган сиздер колдоп бериңиздер. Биз мугалимди аброюн баткендин чек арасын коргогондой ордошубуз керек. Ал кандай? Аким келет, инвестор келет, депутат келет, министр келет. Мугалимдер зал толтурган электоратка айланып калган, талпага айланып калган да. Мектепке киргенде саясат токтош керек. Бир эле саясат билим берүү. Ошону мыйзам менен тыюу салышыбыз керек да. Митингке деле мугалимди алып барабыз, аким келсе да мугалимди алып барабыз. Ар кандай сабак сырф болуп атпайбы? А биз сабак акча төлөп атпайбызбы? Баланын келечегине балта чыгып атпайбызбы? Ушундай сиздерден акча сурабай туруп, бирок 1-2-3 жылда эффект бере турган жагдайлар бар. А мектептердин өзүнүн спецификасы, бала бакчанын өзүнүн спецификасы, көйгөйлөрдүн дагы спецификасы ар кандай. Мына кесиптик окуу жайларыбыз канча, атайын орто, анан жогорку окуу жайларында илимде проблема бар. Бул министрликтин тармагында көйгөй толтура. Раз бел байлап келгенден кийин жанагы түйшүктү тартып көрсүн. Анан өзүнүн бир топ сунуштарын да президентке киргизип атат. Менчи ошо бир аныкталуу убакытта айын көрсөт. Билим берүү министрлигинин бюджети 29 миллиард сомдон өткөн жылы 49 миллиард сомго чейин өскөн. Анда мугалимдердин айлыгы көтөрүлүп, социалдык мекемелердин курулушу жанданган. Жаңы дайындалган министр мугалимдердин кесиптик даярдыгына өзгөчө көңүл буруу зарылдыгын белгилеп, агартуучуларды кайрадан аттестациялоону киргизүүнү демилгелеген. Абдымалик Базарбаев, Исхак Туратбеков, ОШТВ. Фундаменти жок турак жай Ош шаарынын Черемушка кичи районунда авариялык абалдагы көп кабаттуу үйдүн жашоочулары жер титирөөдөн кооптонушууда. Алардын айтымында союз мезгилинде курулуп калган турак жай бүгүнкү күндө жараксыз абалга келген. Бирок бир тараптан жеке менчик, экинчи жактан жамааттык үй болгондуктан маселени чечүү кыйынга турууда. Кененирээк алдыңкы сюжетте. Мына, адамдын күчү деле мындай кереги жок буга, мына уже көчүп атат мына. Ай, мама. Ушундай болду эле бул көчүп эле. 4 кабаттан турган көп кабаттуу үй, бирок монтип мына жөнөкөй эле кирпич турат, фундаменти жок. Жок дегенде 300дөй адам жашайт, фундаменти жок. Жаракысынан жаракалар кеткен. Кечээ Турцияда катталган зилзаладан кийин мындагы жашаган тургундардын түн уйкусу бөлүнгөн, анткени фундаменти жок көп кабаттуу үй. Жөнөкөй эле 4 балдык жер титирөөгө дагы туруштук бере албашы толук ыктымал. Жок, жок, мына жок, мына темир менен ороп чыккан, илгер аварийный состоянияга киргенден кийин мына темирлер менен ороп чыккан, мына уже түшүп атат мынолор, көрүпсөңөрбү мына. Ош шаарынын Черемушка кечи районунда жайгашкан Краснофлотская 5 дарегинин жашоочулары эскилиги жеткен авариялык абалдагы көп кабаттуу үйдө күн кечирип келишет. Турак жай 1960 жылдары курулган. 4 кабаттуу үйдө жалпысынан 300дөй адам жашайт. Кечээде дагы таңга мал жер титирөгөндө аябай корктук, саат 6:30 титиреди. Уже балдарыбызды көтөрүп алып жүгүрүп качкан эме болуп калдык эле, жакшы токтоп калды. Жер титиргенде аябай корктук балам, фундаменти жок экен, подвалы жок. Күн жагандын ичине суу кирет экен балам, өтө коркунучтуу жашаганыбызгачы. Аварияга 2 жолу сыноско кеткен,
64 квартира, ар бир үйдө 3дөн болгондо эм 400-500 адам жашайбыз. Ушул үйгө жардам берип койсоңор кандай болот экен? Ош шаарында 50дөн ашык турак жай куруучу компаниялар иш алып барат. Мындан улам көп кабаттуу үйдүн тургундары курулуш компанияларды иштешүүгө чакырышууда. Союз кезинде курулуп эскирген көп кабаттуу үйлөрдү кайра жаңылоого мамлекеттен күчү жетпеси анык. Андыктан тургундар маселени курулуш компаниялар менен бартердик жол аркылуу чечүүнү туура көрүшүүдө. Кызыктар болгон компаниялар менен сүйлөшүүгө даяр. Мисалы, өзүбүздүн квартирабыз канча квадрат метр чыкса, ошонун ошончосун төлөйбүз, эгер андан ашып кетсе, андан ашыгындагы төлөп беребиз да. Каражаты 50% биз төлөсөк, 56 төлөсө, мындай неме болбойт да. Менинче лучше мына жерди, азыр жердин аянчасы чоң, алды тарап, арка тарап. Ошону биз жака каратып берсе, биздин, например, да мына инвесторлорго берсе, бир тарабына бизге куруп берсе, эки тарапка өздөрүнүн пайдасына дем, алар деле жөн курбайт да бизге, туурабы? Мамлекеттин немеси жетпейт экен, күчү жетпейт экен домду үйдү салып бергенге. Кемпир экен бизге малыбыз жетпей атат. Ошо кайрылабыз. Кайсы курулуш компания болсо эм, ушу беш айга келип кайрылса, биз айтчу сөзүбүз айтат элек. Ош шаардык мэриясы тургундарга сырткы ремонт иштерине гана кол кабыш кыла алышарын айткан. Турак жай жеке менчик болгондуктан тиешелүү кызматтар эскертүү берүү менен гана чектелишет. Ошондон бери эле айтып элек жылдатабыз биз. Эскертүүнү беребиз, эскертмени беребиз, колдорунан беребиз, кол коюп алгандар бар, албагандар бар. Архитектура кызматы аталган турак жайдын айланасындагы кызыл сызыкты тактоо иштери буга чейин бүткөрүлгөнүн билдирип, картасын көрсөттү. Тургундар көтөрүп жаткан маселени чечүүдө жашоочулар тарабынан аткарылчу иштер гана калганын айтышууда. Башкача айтканда, үй комитет башчысы кадастр ишканасына кайрылып, мамлекеттик актысын жасатуусу зарыл. Андан соң гана курулуш компаниялар менен келишим түзө алышат. Негизинен иши башталып уже бүткөн да болушу мүмкүн. Косактысы берилген болсо, границасы боюнча маселе чечилген деп айтсак болот. Эгерде бизден ошол жердеги Дамком атайын өкүл келип туруп, арыз менен кайрылса, биздин башкарма алтынан копиясын чыгарып бергенде мүмкүнчүлүк бар. Учурда иштелип жаткан шаардын башкы планы боюнча аталган үй жайгашкан жер 5 кабаттуу турак жай курууга ылайыктуу деп көрсөтүлгөн. Сулайман тоонун буфердик зонасына кирбейт. Ош шаарында мындан сырткарыда эскилиги жеткен бир катар көп кабаттуу үйлөр бар. Буга чейин бир нечеси бузулуп, алардын ордуна жаңы элиталык имараттар курулган. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ. Мына ушундай кабарлар жаңылыктардын түшкү топтомун түздү. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта калыңыздар.